Адамдар дайыма жумушсуздук менен күрөшөт. Жумушсуздук болбош керек, адам дагы иштеш керек деп ойлошот. Бирок максат иштегенде эле эмес. Максат бактылуу жашаганда. Кандайча? Биздин мектеп бүтүп аткан балдардан сурайбыз, каяка барасың десе, Россияга барам дейт. Эмнеге барасың десе, иштегени барам дейт. Анын максаты иштеген эле болуп атат. Эгерде андан башка жок, мен адал ырыскы издегени барам, мен жашоомду жакшыртканы барам, мен кайра мамлекетиме, элиме, жериме пайда менен келгенди барам деген ниети ушундай болмок. Өмүр бою иштейт, 20 жыл иштейт, ден соолугун берет, кайра келгенде эч нерсе жок, кайра келип атат. Демек, бизде аң сезим таптакыр туура эмес болуп калган. Жумушсуздук деп айтабыз, жумуш толтура бизде. Жерлер иштетилбей турат. Жер эмес, үйдөгү 2 соток огород дагы иштетилбей турат бизде. Демек, бизде жумуш бар, бирок адамдардын аң сезими туура эмес. Эң бай.